Бүгүн Рамазан айынын акыркы күнү. Мен кайгырып отурам. Майрам алдында кубанышым керек эле, а мен эмнеге кайгырып отурам? Өзүмдү да түшүнбөй турам. Жыл сайын ушул абал кайталанат. Рамазан келсе, ибадатка көп убакыт бөлөм, Куран окуйм жана жашоомду түп тамырынан өзгөртөмүн дейм. Бирок өкүнүчтүүсү, азыр аябай уялып, жан дүйнөм уйгу туйгу болуп турат. Берекелүү Рамазан айынын жөн эле өтүп кетүүсүнө кантип жол бердим? Бир ай бою эмне менен алек болдум? Убактымды эмнеге сарптадым? Аттиң ай, бул айды толугу менен туура пайдалана албадым. Өзүмдү жакшы жакка өзгөртүүгө берилген бул мүмкүнчүлүктү колумдан чыгардым. Эми мындай мүмкүнчүлүк кайрадан берилеби? О Аллахым, ушул Рамазан айынын акыркы күнүндө мени кечир. Сен татыктуу болгондой ибадат кыла албадым. Сен кечиргенди жакшы көрөсүң. Мени кечир. Кош бол, Рамазан.